Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, авто сүйүүчүлөр, өзгөчө Москва шаарынан көрүп жаткан биздин мекендештер, көңүл буруңуздар. Мына ушул сиздер көрүп турган Hyundai Porter автоунаасы Москва шаарынан сатууга коюлуп атат. Автоунаанын чыгарылган жылы 2009, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, механикада. Көрүп атасыздар, машинанын өзүнүн өңү ак, буюрса, төрт жаңы дөңгөлөк коюлуптур, летний баллонун дагы кошуп берет экен. Анан абалы боюнча аябай жакшы дейт, документи боюнча баары жогу таза экен, ограничения, запрети жок экен, кааласа, сразу өткөрүп алат дейт. Буюрса, баасы боюнча 580 000 рубль коюлду. Видеонун темасына номерди коюп коем, ошол жака чалып, байланышып көрүңүздөр. Арт жагы боюнча айта турган болсок, мынакей, баары жогу жакшы, термобудка экен. Буюрса, эгерде Портер издеп жүргөндөр болсо, чалып, байланышып, эртерээк көрүңүздөр. Видеого жакшы түшпөй калыптыр, сүрөттөрүнөн жакшы экен. Буюрса, кимге буйруп турган болсо, эртерээк барып, машина боюнча жолугуп, сүйлөшүп алып калыңыздар. Мына ушундай, туугандар, ылдыйга видеонун темасында көрүп турасыздар, ошол жака байланышка чыгыңыздар.